Эй, жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл баштаган кемеңгер, мейли бакыр, мейли баатыр, мен кыргызмын дегендер. Зоок үчүн келгеним жок бул жерге, соболум бар айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар бир элде. Анан муну билип ал, кулагыңа сырга кылып илип ал. Ар адамдын ар башкача дини бар, ар башкача дили бар, бирок билгин, бирден гана тили бар. Билгин муну, билип ал. Эй, эрендер, эскертерим силерге, чындап кызмат кылам десе ким элге, сүйсүн тилин, сүйгөн жарын сүйгөндөй, күйсүн тилге, перзентине күйгөндөй. Жалгыз ырын ырдай берет кекилик, кекиликтер койсун мени кечирип, эне тилин билбей туруп, эне тилге күйбөй туруп. Эли журтун сүйөмүн деш чекилик, ысыгыңа алар күйүп, соогуңа тоңо албайт. Эне тилин түшүнбөгөн, кур кыйкырып көпүлдөгөн эч убакта ата журттун анык уулу боло албайт. Бул чындыкты тилин танган тил азарлар, динин танган дин азарлар угушсун. Мейли, алардын куйкалары курумшудай курушсун. Ар улуттун улуттугун аныктаар тил деген, бул метрикасы улуттун. Анан муну билип ал, адам түгүл, айбандын да тили бар. Жана да бир кызык кеп, айтканыма далил болор бышык кеп. Аф, аф десе күчүк деп, мыяу десе түшүнөбүз мышык деп. Койдо маа бар, уйда мөө бар, а түгүл тилибизди билбесек, кандай болот каты күн? Суур деле таштай элек аң кушун, а сен, кыргыз байкушум, өз тилиңди жерисең, айтчы анда, ким болосуң дегисен.